Жалпыңыздарга кутмандуу күн, урматтуу достор! Баарыңыздарды кирип келген жаңы жылыңыздар менен дагы бир жолу куттуктайм. Мен азыр болсо баардык жумуштарды бүтүрүп, бир аз эс алып алып, атайын сиздер үчүн убакыт бөлөйүн деп чечтим. Буга чейин ойнотулган баардык стоптордун, баардык конкурстардын, тайный санталардын жыйынтыгын чыгарып, жеңүүчүлөргө өз белектерин тапшыруучу күн, учур келди. Анда биз эң алгачкы тайный санталардын жеңүүчүлөрүнөн баштайлы. Биз менен бирге болуңуздар, эмоцияларды чогуу көрөбүз, кандай сүйүнүшөт экен. Азыр чалып көрөбүз жеңүүчүлөргө. Так, эми чалып чыгайлык. Алло. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Бул Айтиева бекен? Ооба. Газдан карызыңарды качан төлөйсүңөр? Кайсыл жерден? Газдан карыз болуп кетипсиңер го, 1,5 миң сом. Кайсыл адрес? Айтпасам, эмне кыласыңар? Саламатсызбы дагы бир жолу, сизби дагы бир жолу. Сиз тайный сантадан, Гүлназ эже таанып алды, тайный сантадан апаңыз экөөңүзгө спага, процедурага, спага сертификат сураган экенсиз. Менин жардамчыларым сизге чалып, анан кайсы жерден алып кетишиңизди айтат. Келсеңиз, өз колум менен тапшырам. Хорошо, Гүлназ эже, макул. Кийинки жеңүүчүбүз Асанбаева 97 деген жеңүүчүбүз балдарына подарок сураган экен. Алло. Кандайсыңар? Жакшы. Мына, карыздагы, комоктогу карызыңарды төлөп кетпейсиңер деп чалып аттым эле. Өткөндө туз алып кеттиңер эле го. Комоктогу карыз? Комокко бара элекмин мен көптөн бери. Только маркеттен алып атасыңарбы деп. Мен тааныдым сизди. Куттуктайм. Силер Асанбаева 97 деген аккаунт, э? Ооба, чоң рахмат. Куттуктайм, жаңы жылыңар кут болсун. Жакшылыктын жылы болсун. Кийинки жеңүүчүбүз Дари 000100 кызына телефон сураган экен. Алло. Кыздар, кандайсыңар, жакшысыңарбы? Жакшы. Карызыңарды качан төлөйсүңөр? Кандай карыз? Өткөндө комоктон алып кеттиңер эле го балдарыма шириндик деп. Адашып атасыңар. Жок, адашпай эле. Дарисиңби? Гүлназ эже, голосуңуздан тааныйм го. Пранкка салып коелу дедик да. Куттуктайм, силердин желанияңарды сырдуу Санта орундатайын деп чечти. Кызыңызга телефон алып берейин деп атат. Көзүмөн жаш дегенен кетип атат го. Рахмат, эже, чоң рахмат, иштериңизге ийгилик. Макул.